Германия Казахстандын башкы экономикалык шериктештеринин бири. Өткөн жылы эки өлкөнүн ортосундагы соода-саттык көлөмү 5 миллиард доллардан ашкан. Буга катар экономикага салынган инвестиция да өсүп жатат. Акыркы 12 жылдын ичинде Казахстанга Германиядан түз тартылган инвестиция көлөмү 9 миллиард доллардын тегерегинде. Инвестициянын 90%дан ашууну чийкизаттык эмес тармакка салынды. Тактап айтсак, ал унаа кураштыруу, кайра иштетүү жана химия өнөр жайы. Алдыдагы убакытта эки тарап кызматташтыкты мындан ары бекемдөөгө кызыктар. Алдыда саясат, экономика жана маданият тармактарындагы бекем орногон эки жактуу кызматташтыкты дагы да бекемдейбиз. Казахстан биз үчүн Борбор Азиядагы эң маанилүү шериктеш. Жалпы Европа үчүн аталган аймактын маанилүүлүгү жыл санап өсүп жатат. Ага 2 ай мурда Евробиримдиктен ушул аймакка тиешелүү кабыл алынган жаңы стратегиясы далил. Аны менен бирге тарапташтар логистика, альтернативалык энергия жана санариптештирүү тармактарында өз ара натыйжалуу шериктештикти улантууну көздөп жатат. Жалпы Казахстан Европа менен Азияны бириктирип турган көпүрө сыяктуу. Ал эми Германия үчүн Казахстан абдан маанилүү шериктеш. Ошондуктан биз экономикалык кызматташтыкты мындан ары бекемдегибиз келет. Бүгүнкү күндө Казахстан менен Германия ортак жол картасын даярдап жатат. Ал туризм, альтернативалык энергетика тармактарындагы долбоорлорду ишке ашырууга жол ачат. Ал эми бул өз учурунда казак-немис мамилесин мындан ары тереңдетүүгө мүмкүнчүлүк берет.